Саламатсыздарбы сүйүктүү кыргыз калкым. Жаңы жылды баарыбыз жакшы көрөбүз. Кээде күтөбүз, качан жаңы жыл болот экен деп. Жаңы жыл келсе, жаңы көйнөк кийсем, жакшынакай макияждарды кылсам, достор менен, туугандар менен, жакындар менен бир арада болсок, ойносок, күлсөк, көңүл алсак, ырдасак деп ойлойбуз. Эң сонун түшүнүк. Жаңы жылда билесиздерби, биз жакшы гана каалоо тилектерди айтып, жаңы жылды жаңылап гана коебуз. Ошо эле, бүгүн мен сиздерди башка бир нерсеге көңүлүңөрдү бургум келет да. Жаңы жылда биринчи өзүбүздү, тыш көрүнүшүбүздү, рухубузду, түшүнүгүбүздү, ой пикирибизди, кыймыл аракетибизди дагы жаңылайлыкчы. Эмне эксең, ошону оросуң дейт. Ачуу сөз сүйлөп, таттуу жооп эч убакта күтпө. Жакшынакай мамиле кылганды, жакшынакай сүйлөгөндү үйрөнөлүк. Акыркы учурларда социалдык тармак өтө өнүгүп турган учуру. Instagram, Facebook, Одноклассник, Twitter, ар кандай нерселер. Кээ бир учурда адамдар бактылуу болуп, же болбосо кайгырып, өзүнүн ичиндегилерин төккүсү келет. Же жакшынакай бир сүрөткө түшсө, же жакшынакай бир жерге барып эс алса, жакшынакай тамак жесе, ошол жерге койгонго аракет кылышат. Бирок биз эч убакта аябай туруп, аны сөккөндү, көңүлүн ооруткан сөздөрдү айтып, жорум кылгандарды ушунчалык жакшы көрөбүз. Ачуу суроо сурап, таттуу жооп күтпөгүлө. Азыр сиздерден сурасам, 2020 жылыңыз кандай өттү десем, өтө кыйын, өтө оор деген сөздөрдү уккан сыяктуумун да. Эмне үчүн оозубузга ооздурук, маска тагылды? Ушунчалык эле жаман сөздөрдү сүйлөдүкпү? Ушунчалык эле бирөөлөрдүн жүрөгүн ооруттукпу? Мисалы, Instagram, Facebook мындай карап көрсөңүз, бирөө өзүнүн бир сүрөтүн койсо, же болбосо өзүнө жаккан бир ойду айтса, эч аны аябай туруп, сөккөнгө, сындаганга, аны урушканга даярбыз. Бир ушулардан биз бир сабак чыгарышыбыз керек да. Бир кичинекей вирус келип биздин жашоону токтотту, шал кылды, дүйнөнү өзүнө багындырды. Кана биз жаратылыштын королу, королевасы, башкарган адам эле. Бул вирус жашка, статуска, байлыкка эч нерсеге караган жок. Мен колума бардыгы келет, мен бардыгын кылам деген кыйындарыбыз, байларыбыз, жогорку статустагы адамдарыбыз, принц, принцессалар бардыгыбыз үйдө камалып отуруп калдык го. Ал эми тышкарыда ээн эркин жүргөндөр ким болду? Өсүмдүктөр, куш канаттуулар жана жаныбарлар болду. Жаратылыш менен ойноо оңой нерсе эмес. Жаратылыштын өзүнүн закондору бар болсо, өзүнүн принциптери да бар. Андан эч убакта баш тартпайт, аны өзгөртпөйт. Жаратылыш, мисалы биз кооз үйлөрдү куруп жатабыз, кооз нерселерди салып жатабыз. Бирок бир үйдү 1-2 жыл карабай койсоңуз эмне болот? Балыр баса баштайт, чөптөр чыга баштайт. Биз бул жерден кандай сабак чыгарсак болот? Жаратылыш өзүнө айландырууну эң жакшы билет. Биз сонун нерселерди салабыз, баардыгын кооздойбуз деп, жаратылыш менен гана болгон күрөшүбүз. Сүйүктүү кыргыз калкым, бүгүн жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыңыздарга чын ден соолук, узун өмүр, бакыт таалай каалайм. Бу жылы эмне кааласаңыздар, эмне жакшынакай оюңуздар болсо, бардыгы чындык болсун. Жаңы жылда эмпатия, симпатия толуу күндөрдү каалайм. Сүйүктүү кыргыз калкым,
жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. Жаңы жылда сиздерге чын ден соолук, узун өмүр, бакыт таалай каалайм. Бу жылы баардыгыңыздардын кандай сонун максаттарыңыздар болсо, баардыгы чындык болсун. Ушунчалык бири-бирибизге сый, урмат, мээрим көрсөтөйлүк. Эмне эксең, ошону оросуң дейт. Ушундай сонун сөздөрдү сүйлөйлүк. Бири-бирибизге ушундай сонун жакшынакай мамилелерди кылайлык. Баардыгы сонун болсун. 2021 жыл баардыгыбызга бакыт, кут, байлык жана эң сонун жашоо алып келсин. Жакшы калыңыздар.